Туугандар, баарыңарга ассалам алейкум! Туугандар, кандайсыңар? Туугандар, мына көп ким мага сурап атат да, жазып, чалып, жаңы машиналар барбы, Абдулла же жалаң эле эски машиналарды эле чыгарасыңбы депчи. Туугандар, жаңы машиналар деле бар. Эми мен просто өзүм Беловскийде жашаган үчүн, Беловский айыл болгон үчүн көбүнчө эски машиналар эле чыгат да продажага. Анан жаңы машиналар эми интернетте, сөз ачык эле, интернетте кичине арзаныраак сатылат да, чем авторынок. Анан керектилер, эми керек эмес, көбүнчө адамдар, мисалы, кой, интернет аркылуу, автосалон аркылуу эмес, мисалы, Абдулла аркылуу эмес, авторынокко алып барып эле кичине кымбатыраак өзүбүз сатабыз деп ойдо болот да, туугандар. Ошого, а так кимге кызык болсо, туугандар, жаңы машина ким алам десе, Нурисламды баарыңар билесиңер, 2019тон өйдө бир 30-40% арзаныраак местный рынокко караганда машиналарды ким алам десе, заказ берип, Нурислам аркылуу заказ берсеңер болот, туугандар. Нурислам азыр өзү Дубайда. Номер астына калтырам, номерге прямой WhatsAppтан чаласыңар, группага кошуласыңар. Группадан варианттар күнүгө эле чыгат, туугандар, күнүгө эле группадан варианттар чыгат. Ошол варианттарын карап, кайсысы кызык болсо, ошону заказ берсеңер болот, туугандар. И не только машина, туугандар, запчасти тоже алсаңар болот. Мисалы, биз өзүбүз эле мына кечээ жакын эле бир запчасть алабыз деп бул жактан сурасак, 22 000 сом экен, туугандар, ал жактан 7000 сом экен, туугандар. Айырмасы, то есть, действительно эле чоң экен. Так что кимге кызык болсо, Нурислам номер калтырам, прямой Нурисламга жазгыла, WhatsAppтан сүйлөшкүлө. Нурисламды да билесиңер, может быть, көп ким мурун билбейт. Бул Нурислам биринчи жолу барбай эле Дубайга, мурун да барып, Дубайда иштеп, Дубайды мындай айтканча полный билип алып келген да. Мен азыр барсам, мисалы, пока местный рынокду билип, аукцион кандай, эмнеси кандай, канчага чейин ойносо болот, кандай пайдасы деп мен пока билгенче убакыт кетет. Нурс болсо ал мурунда иштеп койгон, иштеп келген, ал жактан полный билет, аукциондорду жейт. Нурс действительно эле жейт ал. Так что кимге действительно жаңы машинанан арзаныраак керек болсо, Нурс кызматта, туугандар. WhatsApp номерди жазам, чала бергиле. И не только машина боюнча, запчастьтин, кимге запчасть керек болсо, любой запчасть, даже фурага чейин запчастьтар бар, туугандар, даже фуранын запчастьтары бар. Так что Абдулла кызматта, Нурс Дубайда кызматта. Баарыңарга ассалам алейкум, баарыңарга баракатного дня, туугандар.